Патруль, цвет белый, объем 4,20 2005 года. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу унаа сүйүүчүлөр, урматтуу Бишкек кабардын катталуучулары! Биз сиздерге Азамат унаа базарынан чоң салам жолдойбуз. Бул чыгарылышта аралаш унааларды сиздерге көргүзөбүз. Мерседес 3,2 объем, 124 кузов, 94 жылы чыгарылган экен. Баасы 6200 доллар. Телефон номери 0500 124 320 деген номерде. Бул жерде состояниясы жакшы бир мерс турат. Ушуну сиздер көрүңүздөр. Андан кийин бул жерде Audi B4, 92 жылы, автомат, 2 объем, 3200 доллар. Так, бул жакта болсо мерс турат. Бул жакта мерс дагы көргөзүп коелу. 213 пробег, 2000 жылы чыгарылган, 3,2 объем, 5800 доллар. Продают у меня Honda Step, вагон 2005 года выпуска, объем 2. Nissan Primera, 2000 жылы чыгарылган, 1,8 объем, 1,8 7,8 расход кылат экен. Баасы жазылбай калыптыр, урматтуу көрүүчүлөр. Состояние хорошее, цена 7500. Volkswagen Golf 3-тү көргүзөлү. 95 жылы чыгарылган, 1,8 объем, 190 миң сом. Предлагаю в обмен на Жанакы. Матиз, коробкасы автомат, 2005 жылы, 155 миң сом экен. 0706 80 59 59. А бунун боло турган баасы канча? Я, 145 пи? Боло турган баасы 145 миң сом экен. Бул да силердики? Я, бул да силердики? Канча бул? Бул деле 145 пи? 2007 жылы чыгарылган, Россиядан келиптир, 145 миң сом. Бул жерде BMW турат. 94 жылы чыгарылган, эки объем, баасы келишимдүү. Ээси уктап атыптыр. Биз аларга мешать кылбайлы. Бул жерде Ford Focus дизель, 2003, 1,8 объем, 150 миң сом. Жок. Ушу пайдасы тийип калабы деп тартып жүрөм да. Пайдасы тийип калабы деп тартып жүрөм да дейм. 310. Ооба. 2000 жылы чыгарылган, 318 пробег, срочно сатылат экен. 145 миң сом. 145 миң сом. Так, бул жакта тарткандан ба? 2001, 1,5, 105 миң сом. Так, бул жакта Honda CR-V, 2000 жылы чыгарылган, автомат, 6000 доллар экен. Сол рулдуу Honda CR-V, 6000 доллар. Mitsubishi Space Star деген унаасы, 2,4 объем, 2000 жылы чыгарылган. Баасы жана номери жазылбай калыптыр. Бул жакта ак түстө Golf 3, 93 жылы, 1,8 объем, 145 миң сом. Бул жерде кызыл түстө мерс турат. 94 жылы, 2,2 объем, газ, бензин, 190 миң сом. 0704 70 70 64. О, мына жерде ото сонун мерс бар экен. Ушундагы издегендер болсо, көрүңүздөр. Жылы 97, 4,2 объем, баасы 4200 доллар. 0557 33 32 44. Так, биз сиздерге бул жактагы унааларды да кайрадан көрсөтүүнү уланта беребиз. Бул жерде Mazda 6 дизель экен. 2004, 2 объем, 2800 доллар. Так, бул жерде болсо Ssangyong Korando деген унаа экен. 99 жылы, 2,3 объем, дизель, 4200 доллар. Я. Өзүнөн көрсүн, анда биз башка жактарды көргүзөлү. Азыр адамдар мурда 3-4 ай мурун тартпай эле койчу дейт эле. Азыр кайрадан мен тартып койчу дегендер көп болуп атат. 2003, 2 объем, 7000 доллар. 0555 30 24 26. Так. Toyota Avensis, 2003, 1,8, 6200 доллар. 9 899 0556 299 299. Honda Accord, сол рулдуу, 2000 жылы чыгарылган, 1,8 объем, 4100 доллар. Село Акбашан, участок или обмен на Цена договорная. Продаю земельный Бул жакта кара түстө Мерс 2001, 3,2 объем, 6500 доллар, 0708 87 11 55. Телефон 0700 39 53. Volkswagen Passat B3, 90 89 жылы чыгарылган, 1,8 объем, 150 миң сом, ак түстө. Бул жерде Mercedes Benz C-шка турат. 2,2 объем, 2002 жылы чыгарылган, 4000 доллар. Ал эми бул жерде ак түстө 2001 чыгарылган, 2,2 CD мотор, 4800 доллар. Бул жерде Mazda Tribute деген 2000 жылы чыгарылган объемдогу, 3 объем экен, 4 ВДС, серый кожаный салон, блокировка, центральный замок дейт. Телефон номери 0704 16 75 82, баасы 4700 доллар. Бул жерде сол рулдуу Honda HR унаасы, 4500 доллар, 2003 жылы, 1,6 объем, 0704 16 75 82. Бул жакта Passat B5 срочно сатылат экен, 2000 жылы. Объем жазылбаптыр. Байке, силердики объем кайсы? 1,6. Так, канча сурайсыз? 3,1 сурап атсың го. Так, ички салондарын көргөзүп коелу. 3100 доллар сурап жатат экен. Урматтуу көрүүчүлөр, кызыккандар болсо, көрүңүздөр. Биз мындан ары бул жакта турган Бэханы көргөзөлү. 527 28, 99 жылы чыгарылган, 2,8 объем, 2800 доллар сурап жатат экен. Бул жерде Subaru Forester, сол рулдуу, 170 пробег, 98 жылы, 2,5 объем, бирок баасы келишимдүү экен. Келишимдүү деп жазылгандарды сиздерге көргөзбөйбүз. Бул жерде Golf 4, универсал дизель экен, 99 жылы, 5 турбо двигатель дейт, ходовкасы, состояниясы жакшы дейт, 2700 доллар, ак түстө. Так, бул жерде Виндон дагы жакшы соода болуп жатыптыр. 2000 жылы чыгарылган, 2,5 объем, 3500 доллар, 0709 94 14 54. Бул жерде оң рулдуу BMW 525 кузовундагы, 2002 жылы чыгарылган, баасы жана жазылбай калыптыр. Бул жерде Golf 2, 87 жылы чыгарылган, 1,8 объем, 82 миң сом сурап жатат экен. 0555 94 60 09 деген номерде турат. Так, бул жерде болсо BMW 500, BMW 318, 92 жылы чыгарылган, 1,8 объем, 200 миң сом сурап жатат экен. ВАЗ 21 14, 2008, 1,6, 150 миң сом. Mazda Примес 2003, 1,8, 3400 доллар. Бул жерде Мерседестин дагы бир жакшы үлгүсүндө унаа турат экен, 3,2 объемдо. 2000 жылы чыгарылган, пробег 240, 3,2 объем, 6300 доллар. Бул жерде Nissan жол тандамас унаасын көргөзүп коелу. Дизель экен. 2002 жылы чыгарылган, 3 объем, баасы 7000 доллар. 0703 85 85 93 деген номерде чалып сурап, баасын билип көрүңүздөр. Бул жерде Mazda Premio 2001, 1,8, 3000 доллар. Сомго эсептегенде 210 миң сом сурап жатат экен. Так, бул жерде дагы бир жакшы Мерс турат. Mercedes Benz оригинал экен, пробег 86 жылы чыгарылган, 2 объем дизель, 3800 доллар сурап жатат экен. Так, сиздер комментарийде Opel Zafira деген унаасын дагы көргөзүп коюңузчу, баалар канча болуп жатат дедиңиздер эле. Мына көрүп коюңуздар, 2001, 1,8 объем, 3400 доллар экен. 0555 40 82 82 деген номерде турат. Бул жерден көрүп койсоңуздар болот. Ушунун эле жанында дагы бир Opel Zafira бар экен. Кара бура деген катуу эмнелер бар экен, туалет. Бери басып эле эле ошол жакта биринчи ход эмес, экинчи. Бунун баасы 3300 доллар. 2001 жылы чыгарылган, 1.8 объем. Бул жерде Toyota Funcargo деген унаа, 163 пробег, 2000 жылы чыгарылган, 1.3 объем, 4200 доллар. 0559 28 00 80. Ака, силердики эмеспи? Эки. Канча экен боло турган баасы, баке? Канча бересиң мына? Реальный клиент болсо 3.9 эмеспи? Реально үч. Без вложений, бир хозяин, 2012ден бери. 2012ден бери өзүңүз айдайсызбы? 3.9 боло турган баасы экен. Булардын объем 1.3 болобу экен? Так, бул жерде Мерс дизель, 89 жылы чыгарылган, автомат, 135 миң сом. 0703 85 85 93. Урматтуу көрүүчүлөр, ушул жерде эки жашыл түстөгү Мерсти көргөзүү менен бул видеону жыйынтыктайбыз. Описаниялары толук жазылбай калыптыр. Бул унааныкын көргөзүп коелу. 3.2 дизель, японец, 98 жыл экен, баасы 5000 доллар, 0550 65 24 16. Мына ушундай, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу биздин каналыбыздын сүйүүчүлөрү, урматтуу кыргызстандыктар, биздин каналыбыздан сиздерге пайдасы тийип жаткан болсо, сөзсүз түрдө лайк басканды унутпаңыздар. Биз сиздерге дагы деле болсо көргөзүүнү улантабыз. Көрүшкөнчө.